Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Туугандар, бүгүн биз баягы Таганская метросунда турабыз, туугандар. Таганская метросунун үчүнчү выходунан чыкканда, өзүңүздөргө белгилүү, ушул жерде Зарина кроссовкилер магазини бар. Бүгүн дагы жаңы кроссовкилер келди дейт. Ошол кроссовкилерди сиздерге көрсөткөнчө баян кылып кетели, көрсөтүп толугу менен. Мына, көрүп турган Таганская метронун үчүнчү выходунан чыктык. Чыкканда эле чоң экран көрүнөт. Ушул тушта турган экрандын астында «Офисный центр» деген эшик көрүнүп турат. Мынакей, ошол эшиктен киресиздер. Бул улица Большие Каменщики, биринчи дом. Метродон чыкканда эле, ошол үчүнчү выходдон чыкканда көрүнүп турат, метронун оозунда. Өзүңүздөр көрүп, мына, Москвада бүгүн жамгыр болуп атат. Машина менен келгендерге бул жерде парковкалар бар, туугандар. Анда эмесе, туугандар, ичине кирип, сиздерди бир катар көрсөтүп чыгалы. Киргенде эле экинчи этажда. Бисмилла. Мына, туугандар, өзү үчүнчү этаж деп жазып койгон, бирок көтөрүлсөңүздөр, экинчи этаж. Чыгып туруп эле оңго бурулуп, оңдон дагы бир жолу оңго бурулсаңыздар, мына, оң жагына бурулабыз. Ушул магазин, мына, биринчи эле эшик. Анда эмесе, ичин көрсөтөлү. Бисмилла. Ассалому алейкум. Саламатсыздарбы! Бизде жаңы эмелер келди, кроссовкалар келди. Корейский бренд, бирок Кытайда кылынган, фабричный Кытай. Хумто деп интернеттен издесеңиздер дагы болот. Качестволору аябай жакшы булардын. Булардын акчалары 4500дөн. 4500дөн. Бул ниже рыночный. Буну издесеңиздер болот интернеттен. Бүт. Качествосын келип көрсөңүздөр болот, мындай кармап көргөнүңүздөр деле билинет качестволору. Могулар бар. Буларды мурункусунда деле көргөнсүздөр, ошолордон калган остатоктор булар. Буларды келсеңиздер, арзандатып беребиз, баасын түшүрөбүз булардын. И рабочий болуп кие турган моундай кроссовкалар бар. Буларды мурункуда деле көргөзгөнбүз, мурунку видеолордо деле. Ушулар бар, оптомго жана бригада болуп алып кеткендер көп бизде азыр. И рюкзактар, рюкзактын размерлери, расцветкалары бар. Анан жакшы костюм, моундай костюмдар келди. Бул мындай утепленный эмеси менен. Анан биз Авитодагы ссылкабызды дагы беребиз, ошол жактан дагы кирип, бүт сүрөттөрүн, описанияларын окусаңыздар болот. Мына, алыс жактагылар ошол Авитодон заказ кылсаңыздар, через Авито деле жөнөтөбүз, и прямой десеңиздер, прямой деле жөнөтөбүз. Москвадагыларга эмелер бар, доставка бар. Мындай кроссовкалар бар, мунун деле мурункусунда көргөзгөнбүз, ХБ. Качествосу аябай жакшы ушулардын да. Размерлери 40тан 45ке чейин. Бирок кээ биркилер маломерит. 39га кетет ушунда. 39дан 45-размерге чейин. Анан алыс жактагылар көбүнчө могу стелькисин чыгарып туруп, өздөрү кийип жүргөн бут кийимдердин стелькисин эме кылсаңыздар, линейка менен эле өлчөй койсоңуздар, ошо менен подобрать этип беребиз размерлерин. Туугандар, андан сырткары экрандагы номерлерге кайрылып, WhatsAppтан, Телеграмдан, андан сырткары Инстаграмдан кайрылсаңыздар болот. Саат 11ден кечки 8ге чейин без выходной иштейбиз. Мына, туугандар, өзүңүздөр күбө болгондой, жаңы кроссовкилер келген. Экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Метронун оозунда, мына, Большие Каменщики, биринчи дом. Сиздерди күтөбүз, туугандар.